Салам, кандайсыңар? Бүгүн баарыбызга деги эле көпчүлүк айымдарга менимче аябай керектүү болгон ата энеден кантип ата энеге болгон таарынычтан кантип арылыш керек деген темада өзүмдүн жеке тажрыйбамды айтып берем. Ушундай өзүңдү изилдөө, мен киммин, азыркы эмоционалдык жактан жетиле албай аткан кээ бир адат сапаттарымдын кесепети бар, балалыкка таянабы деген сыяктуу өзүңдү изилдеген күндөөлүктөрүмдү жазган сайын мага жеке каттарга ушул сенде болгон окуя менде да бар экен, мен ата энеме таарынам, апама таарынам, мени ушул убакка чейин ушундай урушат, мени ушул убакка чейин ушундай согот, жаман сөздөрдү айтат, мен кичинекейимде ушуну кылып койсо болмок да деген сыяктуу каттар мага аябай көп келет да. Анан андай көйгөйлөр баарыбыздыкы баягы мындай көйгөйлөрүбүз бири бирине окшош болбосо да, баары бир мындай өзүң мындай аң сезимдүү деңгээлге келем деп чоңоюп өзүңдү таанып, азырда замандын агымы да ошондой болуп атат го. Мен аң сезимдүү болуп жашайм деген нерсенин мүчөсүбүз да баарыбыз ошондой бир дүйнөлүк агымдын. Анан ошентип баштаган сайын анан ата энелик кылып аткандагы, бала сени тарбиялап атканда кичинекей кезинде кемчиликтерин изилдегенге туура келип калат экен да. Баары бир сен ким болсоң, кандай болсоң, бул дүйнөгө рухуң таптаза боюнча мындай ымыркай, жаш, мээң баардык нерсени болгон маалыматты үйрөнөйүн, дүйнөгө ушунчалык мен кызыктармын деп, кызыгып атам деп келгенде, анан ата энең салат турбайбы көпчүлүк маалыматты, анан кулктун өзүңдүн калыптанышына дагы ата энең аябай түздөн түз таасир берет экен. Ата энең эле эмес, ошо чоңойгон чөйрөң. Анан өзүңдү изилдеп атканда тилекке каршы баары бир барып анан кичинекей кезимде мен рухум таза кезинде ошо рухума азыркы кадимкидей компьютерди элестетсеңиз, анан компьютердин ичинде программалар жаздырыш керек да, ичи таптаза бош да. Анан ошол жазылган программалар убагында жакшы жазылбай калган турбайбы, арасына вирус кирип кеткен турбайбы, ошол вирусту ата энем киргизбей койгондо азыр жашоом башкача болмок турбайбы деген сыяктуу изилдөөлөр баары бир башталат экен да. Анан адамдын табигаты ошол экен, баары бир жашооңду жакшыртам десең балалыкка убагыңа барып, анан кандайдыр бир деңгээлде жан дүйнө жараттарың болгон болсо, ыйлашың керек болгон убакта ыйлабай калган болсоң, же жиниң келе турган убакта жиниң келбей калган болсо, же чын жүрөктөн кубана албай калган болсоң, ошол нерселердин баардыгы топтоло туруп, анан жүрөгүңдө кадимкидей тезек болуп катып отуруп, анан кийин тезек да бир убактарда түтөп сасып баштайт го, ошол сыяктуу анан түтөп жан дүйнөңдү састып, анан мен эмне үчүн бакытсыз болуп атам, карасам азыр телегейим тегиз, сонун эле жашап атам бир топ адамдарга салыштырмалуу, бирок баары бир бактысызмын деген сезимди алып келет экен да. Анан бул нерсенин ушундай түшүнүктүн азыр жашоонун дагы агымы дагы ошондой болуп атат. Азыр мурдага салыштырмалуу бир 20-30 жылга салыштырмалуу көпчүлүгүбүздүн эле жашообуз жакшы болуп, анан курсагыбыз тойгондон сырткары дагы эми биз руханий байлык топтойбуз, рухубузду толтурабыз деген нерсенин ичинде болгонубуз үчүн анан ошону изилдеп, анан ата энебизди бир аз сындап деп да айтпайын, эмнеге ушундай кылган жок элең деген сыяктуу суроолорду берип, анан суроо бергенден кийин дагы анан адамсың да баары бир сага бир аз адилетсиз жасалган нерселер болгон болсо, ошол адилетсиздик үчүн бир аз капа болосуң да. Анан ошол убакта ата энеңе капа болгон дагы убакыт болот экен да. Менде да азыр дагы эле ушундай абал болуп атат. Азыр жолдошум бар, үй бүлөм бар, дүйнөлүк деңгээлде карьерам бар, мындай жазуучулук өнөрүмдү такшалтканга да мүмкүнчүлүгүм болуп атат, ушул блогум болуп атат, мына ушундай подкасттарды тартканга мүмкүнчүлүгүм болуп атат. Бирок карасаң, сырттан карасаң идеалдуу да, сонунда баары тилекей тегиз, бирок ичимде дагы деле көкүрөгүмдө дагы деле ушундай жан дүйнө тынчтыгын таба албай, бала күндөн бери келген жан дүйнө жараттарым, жүрөгүмдө дагы деле бар да. Анан бул нерсенин көпчүлүгү мен өзүмдүн балалуу болгондон кийин мен аң сезимдүү эне болот элем деп аракет кылып баштаганда, анан адамдын табигатын, адамдын психологиясын, адамдын руху ушундай таптаза болуп бул дүйнөгө келгенден кийин, ошонун ичин рухту бул дүйнөгө жашап кете алгыдай адам кылып калыптандырып өстүрө турган пайдубалды ата энеси балага аябай түзүп берет турбайбы деген нерселерди түшүнгөндөн кийин, анан менин мамама да бир таарыныч деп айтпайм, ушундай кылып койсоң болмок экен да деген бир анализдеген бир кызыктай бир доорум башталды да. Анан мен психологко барып баштадым да, ушул нерсени жалгыз өз башымда өзүм жалгыз мындай өзүмдүн жан дүйнө тынчтыгымды табуу жалгыз башыма мындай мүмкүн болбой калгандыктан, анан өткөн айда психологко барып баштагам да. Анан ошондо психологко барып атканымды дагы эң жөнөкөй эле мен бул нерсени бир аз мындай блогко айтып, жан дүйнө жараттарды эле эмес, мындай жүрөгүмдө болгон көпчүлүк нерсени сыртка жазып дагы менин ичим менен тышым бирдей болуп калган үчүн миңдеген адамга мындай ачык
кандай жашап атканым белгилүү болуп калган үчүн анан психологко барып атканымды дагы айтып, анан ушу жабык чөйрөдө эми чоң аудиторияга алып чыкканга даяр эмесмин, бирок мындай жабык чөйрөдө болсо да психологко барганда кандай тажрыйбаларым болуп атканы тууралуу бөлүшүп турайын дегем да. Анан биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү жолу тең психологко барганда ал убакыт ортодо да бир ай Кыргызстанга да барып жолугуп келдик. Ошондо да мамам айткан эмес, анан могу бешинчи жолу экинчи күнү жолуккандан кийин анан үчүнчү күнү чалып сүйлөшкөнбүз. Ошондо мындай таарынгансыды да. Мен биздин иним экөөбүздүн папабыз менин 1 жашымда, анан иним курсакта кезде каза болуп калган. Андан кийин мамам такыр турмушка чыкпай бизди чоң атабыздын жанында чоңойткон да. Анан сырттан караганда ушу балдарым өгөй ата эненин өгөй күйөө кайра турмушка чыга турган болсом, өгөй атасы да кыялдагыдай болбой кала турган болсо, өгөй туугандар да баламды жээрип койбосун, кокусундай кыз болгондон кийин да зордуу зомбулук көрүп калбасын деген нерселерден коркуп, анан бизди ошол чоң атамдын үйүндө ошол жерде чоңойтконду туура тандагам, өзүмдүн жеке жашоомду курмандыкка чалгам. Анан мен сени ушинтип окутуп болгон жашоомдун баардыгын сага берип коюп, анан өстүрүп чоңойтсом да сен дагы деле психологко барасың, эмне үчүн жөн эле бактылуу жашабайсың, эмне үчүн менин ушунчалык эмгегимди көп баалабайсың деген сыяктуу сөздөрдү айтып, анан мамам кадимкидей мага таарынды да. Анан ойлонуп калдым да. Анан азыр бизде ушул ата энесине таарынычты изилдеп, эгер ата энеңизге таарынган абалга келген болсоңуз, анда эгер ушул жерге сиз да так мен жашап аткандагыдай, мен сезип аткандагыдай сезимдер сизде да болуп аткан болсо, анда демек кандайдыр бир деңгээлде мен киммин деп кайра изилдеп, мындай аң сезимдүүлүк деңгээлге келгенге аракет кылып аткан убагыңыз да. Анан ошол убактарда кээ бирөөңүз балким психологко көрүнүп атасыз, кээ бирөөңүз жөн эле өз алдыңызча окуп, бизди мисалы ден сак мамиле чөйрөбүзгө кирип, ошол жерден чөйрөнүн мүчөлөрү менен талкуулап аткан убагыңыз. Бирок ошол убактарда эгерде сиздин бир ата энеңизге таарынычыңыз болуп кала турган болсо, же болбосо ушундай кылып койсоң болмок да деген нерселер болсо, мүмкүн болушунча менимче ата энеңе, өзгөчө энеңе айтпай эле койсоң болчу да экен да. Себеби таарынып бетине айтсаң деле бир жөн, таарынбай айтпасаң деле баары бир ата энең таарынып калат экен да. Сен ал нерсени көпчүлүк эле ата эне туура эмес түшүнөт окшойт да. Себеби бул мен кичинекей кезинде буга жакшы кылбаганым үчүн, мисалы менин мамамдай болуп бүт өмүрүмдү берсем дагы бул дагы деле бактылуу эмес экен деген сыяктуу сезимде болуп калышы мүмкүн экен да. Ошол үчүн мен аба ойлонуп калдым, ошо психологко барып атканымды балким Инстаграмда жарыялап атканымда мындай мамамды чыгарып койгонго аракет кылсам болмок экен, же болбосо айтпай эле койсом болмок экен деген ойго да келдим да. Себеби анын таарынтып алаарын билген эмесмин. Бирок эми баары бир айтылып калды, чыгып калды. Анан чындык деген барып атканым калп эмес да. Анан анын жаман нерсеси жок. Түшүндүргөнгө аракет кылдым. Анан эртеси кайра жазыптыр, абал жакшытай эле сезилди да. Анан ошол акыркы барганымда дагы 5 жолу психологко барганымда дал ушул теманы сүйлөшкөнбүз да. Себеби мен буга чейинки бөлүшкөн видеолорума дагы бир канча жеке каттар да келди, анан үн каттар да келиптир. Анан бизде ата энелер көпчүлүк учурда, эми мен курактуу мемундагылардын ата энеси мүмкүн болушунча мындай Советтер Союзу урагандан кийин да жашоо бир топ оор болбоду. Анан ошол убакта ата энелер, көпчүлүк эле ата энелер ушу азыр 50-60 жаштарга чыгып калгандар өзүнүн жаштыгын, жашоосун бир жерге токтотуп коюп, анан күнүмдүк тиричиликтен жан бакканга ушу мүмкүн болушунча менде болбосо ушуларда болсунчу деп балдарга бергенге аракет кылып, анан ушундай бир 20 жылдай бир ушундай доордон өтүшүптүр да. Азыр деле дагы кээ бир үй бүлөлөр дагы деле ошонун уландысын жашап жатышат. Бирок 90-жылдарда төрөлгөндөрдүн биздин тагдырыбыз ошо бир 2000-жылга чейин бир топ бир ачкачылык, бир жокчулук бир убагын өткөрүп өтүкпү. Ошол убакта бир 10 жылдай элестеткиле, ата энеңиз ошол убакта 25 жашта болгон болсо, 35-40 жашка чыкканга чейин жаштыгынын көпчүлүк бөлүгү эле жан бакканга, ушу балдарымдын курсагын кантип тойгузам, кантип окутам, кантип кийим сатып берем деген эле нерселер ошол эле көйгөй. Азыр биз ушул сүйлөшүп аткан аң сезимдүүлүк деңгээли деген кайда, ошол нерсе жок да. Ал нерсени ойлогонго да мүмкүнчүлүктөрү болбой эле, анан ушул балдарыма мейли ушулар чоңойсо, анан ушулар чоңойсо бактылуу болом, анан ушулар окусун бүтсө, анан ушулар иштесе, анан буюрса өзүмө ошол каалаган көйнөгүмдү сатып алам, же болбосо балдарым сатып берет деген сыяктуу мындай өзүлөрүнүн жашоосу ошондой уланып, тагдыры ошондой болуп калганына, бул өзүлөрү да курган тагдыр эмес, ушундай саясий, экономикалык абал, айланасы, чөйрөсү ошондой болуп калганында кандайдыр бир деңгээлде өзүлөрүн сооротушуп, анан бул болгон жашоосун, жаштыгынын баардыгын анан келечекте балдарынан күткөндөй бир абалда жашашкан окшойт да. Менин мамам деле мисалы менин жеке жашоомдун баардыгын ушуга берсем, ушундан күтсөм,
Себеби менин мамам дагы ошол эле ата энелер менен курдаш. Ошол эле мен 91-жылы төрөлгөм. 10-15 жылдай ошол жан багыштын эмне эле бизнес болсо, эмне майда бара жумуш болсо эле жасайын дагы, киреше кайдан келсе келсин деген сыяктуу иштерди кылган да. Бизде мугалимдер, врачтар да ар кайсы жумуштарды иштеп, анан соода саттык менен алектенип калганга, өзүнүн кесиби менен иштебей калганда ата энелер аябай көп да. Жаш убакытта элестет элем, университетти бүткөнсүң, анан иштейин десең эле иш орун жок калган да, же болбосо иштейин деп кирсең айлыгыңа жанбай калбайсың да. Анан ушундай бир кыжаалат жашоону жашап, алардын биз сымал өзүн изилдегенге люксу болбой калган үчүн, анан жашоосу оор болгон үчүн, анан биздин чоңоюп, анан биздин дагы өзүбүздүн заманыбыз бар, өзүбүздүн заманыбызга жараша кыйынчылыгыбыз бар. Анан ошол кадимкидей балким телегей тегиз жашоону, сырттан көрүнгөндө курсактагы ошол жашоону улантып, ошол жашоону сактап калганга башыңа конгон дөөлөттү кармап кала алсам экен деген нерсе дагы ушунчалык оор болуп атканын үчүн дагы балким биздин өзүбүздү изилдеп, ушуну психологко барып, анан аракет кылып атканыбыз ата энебизге укмуш катуудай катуу тиет окшойт деп ойлоп калдым да. Себеби мен көргөн кордукту сен көргөн жоксуң, аябай сонун жашоодо жашап атасың, бирок эмнеге сен ушинтесиң депчи. Мисалы менин мамам менен болгон мамилемде так эле ошондой абал болуп атат да. Мисалы мен кайынсиңдим да 2 жылдай психологко көрүнгөн. Карасаң мен ал убакта психологко көрүнөт деген нерсени дагы мен өзүм дагы көп аңдабай эле болчумун. Мисалы кайынсиңдим телегей тегиз, анда ал эмнеге барат деп ойлочумун да. Ата энеси тирүү, сонун жерлерден окуду, жашоосу жакшы. Ал психологко эмнеге барат деп мен дагы мындай кандайдыр бир деңгээлде ичимде сындагам да. Ошол үчүн азыр өзүмдөн аябай уялам. Анан ошол убакта кайынсиңдим кийин айтып берип түшүндүргөндөн кийин кандай сонун пайдалуу нерсе экенин, ушундай бир көзүң бир көзүңө душман деп коесуң го, ушундай ичиңдеги сырыңды ишенип бирөөгө айта албаган заманда психологко атайын ошол иштин адисине, жан соолук доктуруна көрүнүп койгон жакшы нерсе турбайбы? Ал сенин сырыңды сактаган менен кошумча сага кеп кеңеш айтканга дагы сени көзөмөлдөп аракеттериңди жок дегенде мындай илимий негизде сын айтып койгонго мүмкүнчүлүгү бар турбайбы деген нерсени түшүнүп, мен өзүм дагычы, анан ошол нерсени түшүнгөндөн кийин анан бул нерсени кылып атканда ата энелерге айтпай деле койсо болчу да экен деген сыяктуу сезимде калдым да. Анан менин мамамдын биз Кыргызстанга барганда, буга чейинки видеомдо дагы айтып бердим эле, Кыргызстанга барганда бага чейин 2 жыл биз экөөбүз мамилебиздин үстүнөн иштеп, мен да мындай эмоционалдык жактан жетилгенге аракет кылып, жинимди кармап, кыйкырып ийбей, дароо жиним келбей, кээ бир нерселерге көңүл бурбай койгонго үйрөнүп аракет кылып атканымдын кесепетинен мен 2 жылдан бери мамам менен такыр урушпай калганбыз да. Анан могу акыркы жолу өткөн айда Кыргызстанга барганда болор болбос бир нерсенин айынан илгерки эски күндөрдөгүдөй кыйкырышып урушуп кеттик да. Анан ошондон келгенден кийин кадимкидей мен көп убакка чейин калыбыма келе албай, биз ушундай 2 жыл аракет кылган нерсе дагы натыйжасыз болуп калган турбайбы деген сыяктуу сезимде болуп, анан мен психологдон сурагам да. Анан психолог менен сүйлөшүп атканыбызда далай нерселер илгерки нерселерге чейин эстеп ыйлап бир топ оор абалда болгон абал болду да. Анан ошол убакта менин психологум айтты да, сенин мамаң сени ушунчалык жакшы көргөн үчүн анан аябай коргогусу келип, жашоосу өзүнүн жашоосу сенде кайталанып калбасын, меникинен жашоосу артык болсун деген нерсени мындай өзү туура сүйгөндү дагы биле албай, анан мүмкүн болушунча сени бүт тараптан коргогонго аракет кылып, анан талап кылганга аракет кылып, анан сенин мындай назик, сезимтал, чыгармачыл жан дүйнөңө оор келгендей абалда чоңойтуп туруп, ошол үчүн сенде мындай таарынычтар болуп калганынын себеби дагы ошол деп дагы айтты да. Анан азыр ойлосом, мындай көпчүлүк эле ата эне балдарына жамандык каалабайт да. Мисалы өзүм эне болуп деле көрүп атам. Эч качан беш уктасаң бешиңе түшүңө да кирбейт балаңа бир жамандык каалай турганыңчы. Дайыма ата энеси дайыма балдарына жакшылык каалайт. Болгону жакшылык каалап атып, сүйүп атып, баласын бизде туура сүйгөндү билбейт окшойт деп ойлоп калдык да. Дагы белгилүү дүйнөлүк психологдор да айтып коет го, балаңарды жакшы көрүп атканда дагы ошол нерсеңер түз болсун депчи. Балаңарды жакшы көргөн сезимдериңер, жаман көргөн сезимдериңер дагы мындай укмуш күчөп кетпей, бир калыпта болгонго аракет кылгыла депчи. Мисалы ушул эле күн азыр эле укмуш жакшы көрүп атып, анан бир сааттан кийин бир кичинекей бир үйдө бир катачылык кыла койгон болсо, жер жеберине жетип урушуп албай, ушундай түшүндүрүп, баардык нерсени эмоцияларыңарды контролдогонго аракет кылгыла ата энелер. Ошол нерселер балага
дайыма туруктуулук керек, сезимин өзгөчө ата энесинин сезимин туруктуулугу керек деп айтат го. Анан өзүлөрү жаш болуп, анан жаштыгы жанагындай өткөл, жокчулук 90-жылдардагы өлкө Советтер Союзу өлкөсү деп билип жүргөн нерсе урап, анан жаңы дүйнөдө жаңы жашоо курганга аракет кылып аткан убактарда бизди чоңойткондо, анан азыркыдай сезим туруктуулугун ойлогонго да мүмкүнчүлүктөр болгон эмес окшойт да. Ушул эптеп жанбагайын дагы ушунун курсагын тойгузайын, мектепке жөнөтөйүн. Анан менин көрүп аткан азыркы кордугумду, ушундай жумушсуз калып, ар кайсы жумушта иштеп аткан кордукту менин балдарым көрбөсүн деп эле анан жакшы көрүү сезимин ар жагында ниети жакшы болуп атат, анан бирок жасап аткан аракети, бизге көрсөткөн аракети балага оор тийген үчүн, мисалы талаптарды койгону, ошол эле учурда кичине ката кылсаң ушуп койгону, мен сени ушинтип окутуп атсам ушинтесиңби деген сыяктуу каталарыбыз үчүн жазаландырып койгону, ошол нерсе биз бала болуп аркасында ниети жакшы экенин түшүнбөгөнүбүз үчүн бизге катуу тийип, анан жан дүйнө жараттарын алган окшойбуз да. Анан дагы бир нерсе, мисалы биздин үй бүлөбүздө мен Арстан экөөбүз дагы сүйлөшүп калганда бул нерсе жакшы экен деп ойлоп эле айта берчүмүн мурун. Сенин үй бүлөңдө мисалы бирөөлөр урушуп кеткенде, туугандар урушуп кеткенде бир топко сүйлөшпөй калышат экен. Менин үй бүлөмдө урушуп кетебиз дагы жарым сааттан эле чай ичише беребиз. Урушканды да билиш керек да деп мен ошол нерсе менен аябай сыймыктанчумун да. Көрсө адамдар урушкандан кийин таарынганга да ортодо мүмкүнчүлүк, ошо сезимдерин жашаганга да мүмкүнчүлүгү болуш керек экен да. Анан азыр ойлосом, биз дайыма урушкан сайын дайыма үйдө конфликттер болгон сайын мен эч качан мындай отуруп таарынып, капаланып, ошол сезимдеримди сезип болушунча ыйлай турган болсом ыйлап, ошонун баарын чыгарып салып, анан кайра жаңы бир циклды баштаганга такыр мүмкүнчүлүгүм болбоптур да. Себеби биздин үйдө урушкандан кийин ыйлабаш керек, таарынбаш керек деген сезим бар болчу да. Анан биз эмне жакын туугандар эле урушуп атпайбызбы? Мамасы менен эле кызы урушуп атпайбы? Эмне болмок эле деген сыяктуучу. Бул эмне болмок эле деген нерсе эмес, бул нормалдуу нерсе эмес экен да. Анан менин көйгөйүм көрсө ошондой үй бүлөдө конфликттер болгондо, мага жасалган адилетсиз мамилелер болгондо, мен эч качан таарынып, ошол нерселерге мага туура эмес кылдыңар деп жок дегенде ар жакта 2-3 саат болсо дагы мындай кайгырып, анан болгон сезимдеримдин баардыгын сезип, ыйлап, анан жашап алганга, ошол моменттерди, ошол негизги убакты жашап алганга мүмкүнчүлүгүм такыр болбоптур да. Анан ошонун кесепетинен жыйыла берип анан топтолуп калган үчүн анан кийин бүттү, азыр жумушум да жакшы, азыр курсагым тойду, эми руханий байлык издейм, кана эми руханий байлык табайынчы деген убакта анан бул жерге көкүрөгүңдү ачып руханий байлык киргизейин десең, көкүрөгүң убагында ыйланбай калган, ыйларга, капаларга толуп калган үчүн анан аларды бирден чыгарганга туура келет экен. Анан дагы бир нерсе, менин психологумдун мага айткан эң чоң кеңеши болду. Эгер эми ал ата энең дейт да, ата энеңден ажыраша албайсың, ата энең менен сүйлөшпөй койбой албайсың, баары бир ата энеңди жакшы көрөсүң. Анан бирок эгерде мындан ары дагы мындай өзүңдү орусча айтканда страдать этпей жашооңду уланткың келе турган болсо, ата энеңдин өзгөрбөй турганын кабыл ал деп айтты да. Бул оор нерсе, балким кээ бирөөлөр үчүн бир канча күн талап кылынат, бир канча жума талап кылса, кээ бирөөлөр үчүн бир канча жыл талап кылынат дейт да. Анан мен бул нерсени түшүнчүмүн. Менин мамам ошол боюнча мен дайыма эле өзүмдүн блогумда да дайыма айтып келем го. Аларды шартсыз кабыл ал, шартсыз сүй. Ата энең да кандай болсо ошол боюнча билген мүмкүнчүлүгү, дараметине жараша болгон кудуретин колдонуп сени бакты. Эми билгени ошол болсо эмне кылсын? Баары бир кийинки муун улам мурунку муунга салыштырмалуу акылдуураак болот эмеспи? Баары бир жашоо, турмуш өнүгүп атат, технологиялардын заманы, мисалы биздин балабыз бизден акылдуу болот да бир канча кыйла. Бул замандын талабы да. Анан ал келип менден эртеңки күнү сен ушинтип койсоң болмок да деген нерсени, мен азыркы аң сезим деңгээлим, акылым жетпеген нерселерге баламдыкы 20 жылдан кийин сөзсүз түрдө жетет да. Ошол нерсени кайра келерин түшүнүп, күтүп, ушундай болушу мүмкүн деген нерсени, мисалы биздин ата энелердин мээсинде такыр болбогон үчүн, анан ата эне баары бир ыйык, ата энеге бала эч нерсе дебеш керек деген нерсе болгон үчүн, ошол түшүнүк болгон үчүн, анан биздин кайра келип ушинтип койсоң болмок да деген нерсени жөн эле мындай ачык эле сүйлөшүп, балким жүрөгүбүздүн түпкүрүндө мени кечирип койчу, ушул убактарда ушундай кылган экенмин деген сыяктуу сөздү күткүбүз келип, баары бир убагында кечирим да суралбай калганда бизден, балким ошол нерсени аң сезимдин түпкүрү күтүп атат.
анан билбейсиң да баары бир, анан сурайт окшойсуң да, анан ошол убакта анан ошол нерселерди түшүнгөндөн кийин менин мамам баары бир өзгөрбөрүн, кандай тарбияласа дагы ошондой өзүнүн билгенине жараша өзү жапжаш туруп жесир калса, анан колдогон эч кимиси жок болсо, анан кайнене кайнатанын колунда калса, ошол болгон дараметтин, болгон мүмкүнчүлүгүн колдонуп, болгон колунда эмне ресурсу бар болсо ошону менен бизди бакты деп кабыл алган күндө дагы баары бир толук кабыл албаптырмын да. Кээ бир айткан сөздөрү дагы деле, мисалы кээде сүйлөшүп атканда кичинекей бир нерсеси үчүн кээде жиним келип кеткен убактар болот да. Анан мисалы анан психологум айтты, мүмкүн болушунча жиниңди келтирбе, менин мамам ушундай убактарда ушинтип айтат, ушундай убактарда ушундай нерсени жасайт, кыялы ушундай, абалы ушундай, ал өзгөрбөйт эч качан деп айтсаң, эч качан ал өзгөрбөйт болсо, мүмкүн болсо мен ушул мамамдын болгон мамилесин эле, мамама болгон мамилемди мен өзгөртүп алайын деген нерсени эле мээңе киргизип алсаң, ошондой мээңди программалап алсаң, мындан ары жашаган кадимкидей оңой болот деп айтты да. Бул нерсени түшүнчүмүн, бирок психолог алып мынтип чекеңе тарс этирип айтып койсо бүттү. Жанагы мисалы оору менен барсаң доктур, анализин баарын тапшырып бүттүк, айыкпайсың бул оорудан, бүттү, ушу менен жашашың керек деп койсо, мисалы колуң ооруп аткан болсо, колуң жарабай калды, кесип салам азыр колуңду, бүттү, мындан ары колуң жок болот деп айтып койсо да, мындан ары колум жок болот экен деген сыяктуу түшүнүк менен жашайсың да, ошол сымал эле ата энем бүттү өзгөрбөйт деп. Өзгөрүп калса, балким бир күнү сен ойлоп аткан нерсеге аң сезим деңгээлине келип калса, андан соң укмуш, ал бонус деп кабыл алып, анан бирок азыр ата энем такыр өзгөрбөйт ушул боюнча. Мен болгону мен мамилемди өзгөртөйүн, ал айткан ар бир сөздүн баарын кабыл албайын, балким мени азыр күйөөгө тий деп аткан болсо, ал айта берет, ата энем ар жагында жүрөгүнүн түпкүрүндө мага жакшылык каалап атат деп. Анан ата энем мени эмнеге түшүнбөйт деп түшүнгөнүн күтпөш керек экен да. Менин да эң чоң катам ушул. Мен азыр ушундай деп ойлоп атам, мисалы азыр кейде азыркы жумушум жакпай атат, жумушумду алмаштырайын деп ойлоп атам десем деле, сонун жумушуң бар да, жыргап эле иштей бербейсиң, чалчактап эле жүрө бер да, сеникиндей жумушка эл жетпей атат деп эле ушинтип айта берди да менин мамамчы. Мисалы анан эмнеге мени түшүнбөйт, эмнеге мен ушул жумушту иштегим келбей атканын түшүнбөй эле, мен бир жолу жок дегенде азыр менин эл аралык карьерам бар, жумуш тандаганга мүмкүнчүлүгүм бар да, эми дагы эмнеден коркуп атат, мен азыр бул жумуш бактысыз кылып атса эмнеге турушум керек, мен өмүр бою бул жерде иштебешим керек деген сыяктуу мындай карасаң, эми аң сезими, акыл эси ордунда киши түшүнө турган эле нерседе, балким ал сенин азыр жумушсуз калып, баласы бар, күйөөсү бар, анан дагы беймаза болбосун, кокусу акча тыйын тартыш болуп калса да, жашоосу начарлап кетсе да беймаза болбосун деп эле мына ар жагында жакшы эле ниет менен билгенинче өзү кандай билсе ошол боюнча эле айтып коюп атат. Анан бирок сага эмнегедир баары бир бул баары кичинекей кезиңде да, өзгөчө өспүрүм кезиңде да бир топ нерселериңди ата энең түшүнбөгөн үчүн анан мээңде бул эмне десем азыр түшүнбөйт деген сыяктуу программам бар болчу да. Биз көп эле учурда мындай баардык нерсени ачык айтып сүйлөшүп, биз мамам экөөбүздүн мисалы мамилебиз достордукундай болгону менен бир эле учурда такыр достордукундай эмес да, белгилүү бир темаларда биздин экөөбүздүн тең жашоого болгон көз карашыбыз такыр эки башка да. Анан менин катам дайыма ошол аял, менин мамам ошо мен ойлогондой ойлош керек, эмне үчүн макул болбойт деп эле ушинте берчү экен да. Көрсө анын дагы кээ бир маселелерге болгон, мисалы ушул китепти мен ак китеп деп көрүп атсам, ал бул китепти кызыл китеп деп көрүп аткан болсо, анын кызыл китеп дегенге акысы бар экен, менин кандай ак китеп дегенге акым бар болсо, анын да кызыл китеп дегенге ошондой акысы бар экен, мен тийишпей эле коюшум керек экен, мейли ошол боюнча деген нерсени кабыл алыш керек экен да. Анан бул нерсени азыр мисалы ата энелер бар, мисалы балдары тарбиялап атканда да дайыма кийлигишип урушуп турушат да, мындай балаңды сен монтпейсиң, сен күйөөңдү момундай карабайсың, ал эле бул эле деп. Анан билем бизде ата энелер, көпчүлүк ата энелер мындай жеке чек араңды сыйлап, сен баягы чоңойгон аял же киши экениңди кабыл албай дагы деле сага кичинекей баладай мамиле жасай берет. Бирок сен ошого, ошол сага ошондой мамиле жасап атканда кайра жооп берип, анан өзүңдүн да нервиңди коротуп, анан өзүңдү дагы мындай кайра өзүңө болгон ишеничиңди төмөндөтүп, өзүңдүн баркыңды, өзүңдүн алдыңда өзүңдүн баркыңды кетире бербей, анан бүттү, менин мамам, менин атам ушундай нерсени айта берет, бүттү, ал өзгөрбөйт, анын түшүнүгү ошол. Анын үй бүлө институту кандай болуш керек, аял кандай болуш керек, эркек кандай болуш керек деген нерсени ал ушундай эле ойлойт, ушундай эле ой жүгүртөт, бүттү, айта берсин, мен өзүм каалагандай жасай берем деп эле аракет кылыш керек экен. Мен ошол нерсени сүйлөшкөндөн кийин, мен психолог менен сүйлөшүп чыккандан кийин эле кайра эле эртеси мага мен сүйлөшүп, сен эмне психологко көрүнөсүң деп таарынып айтканда, мен кадимкидей өзүм
көрүнүп атканымды айтпай эле койсом болмок экен деп дагы аябай бир аз капа болгом да. Анан азыр 2-3 күн өттү. Андан бери кадимкидей өзүмө келип калдым дагы. Анан кайра мурдагы абалыма мындай 2 жыл мурун мисалы мен мамамды кандай болсо ошол боюнча кабыл алам. Ал мага мүмкүн болушунча колунда эмне бар болсо, кандай сонун колунда эң жакшы деген мүмкүнчүлүгүн өзү жебей ичпей мага берди. Ошого ыраазы болуп эле азыр мага эмне десем ошол десин, анын ошондой көз карашы болуусуна акысы бар. Менин баардык жашоодогу баардык чечимдерим менен макул болбой эле койсо болот деп мен 2 жыл мурун мисалы менин мамам менен урушпайм деген чечим кабыл алып, анан 2 жылга чейин жетти деп ошол чечим кабыл алган мурунку жан дүйнө тынчтык абалына мындай кадимкидей келип калдым да. Анан ошол үчүн азыр угуп аткан кимде эгерде азыр ата энеңиз менен түшүнбөстүк жашап, өзгөчө биздин кыздар энелер менен энем мени түшүнбөйбү деп бизде энелер ушунчалык мынтип жеп кыздарды жөн элечи сындап ушинтип ийет да. Дайыма кыздарына болгон талап дагы жогору. Эгер силерди ушинтип аткан болсо, мындай дагы бир жолу эскертип айтам, энеңиз эч качан өзгөрбөйт бүттү, чекит, ошол боюнча кабыл алыңыз. Болгону сиз эмне кыла аласыз? Энеңизге болгон мамилени, энеңиздин айткандарына, сизге жасаган мамилесине болгон мамилени бир аз өзгөртө аласыз да. Анан эгер сиздин мамилеңиз өзгөртө берсе, мисалы эшикти каккыла берсе, эшик ачылбай койсо, кайра эшик жабык деп тыкылдатып кое калат да. Эгер эстүү ата эне болсо, эгер сен өзүң эмоционалдык жактан жетилип, чек араңды коргогонду билип, чоңойгон чоң адам сыяктуу мамиле кылсаң, баягыдай кайра кичинекей кызды тырыңдап айтышып урушуп, мен мисалы өзүмө сөз бердим. Мен баягы кенедей кыз болуп, баягы өспүрүм кезиме түшүп алып, мен мамама сен ушинтип койсоң болмок деп кырылбайм. Экинчи, мен чоңое албын. Мен 3 жаштагы баланын энесимин, 30дан аштым. Чоңоюн, эсиме келейин, баш аягымды жыйнайын деп сөз бердим да. Ошондон бери кадимкидей өзүм дагы эс алып калдым. Мамам менен сүйлөшө элекмин. Эртең чалсам туп-тынчтыкта жакшынакай эмне ушактарың бар, айылда эмне болуп атат деп сураганга кадимкидей даяр болуп калдым. Эгер дагы бул темада кошумча суроолоруңар болсо, жазып койгула. Эгер бул менин айткандарымдан мындай 1-2% болсо дагы пайда алган болсоңор, мен абдан кубанам. Баардыгыңыздарга жакындарыңыз менен, өзгөчө энеңиз менен, атаңыз менен дени сак мамиле каалайм. Укканыңыз үчүн чоң рахмат.